Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, Талас тургундары! Бүгүн 10-декабрь. Мен силерге чөп базарга келип, чөптөрдүн баасын билип берейин. Лайк басып, колдоп туруңуздар, биз сиздерге кызмат кылабыз. Чөп сатып алдыңыздарбы? Канчадан алып атасыз? 400 сомго чыгып кеттиби чөп? 410 дейт, 400дөн алдым. Алейкум ассалам, кандайсыз? Качан көтөрүлдү чөп? Жаңы алып. Чөп, туугандар, 400дөн өйдө чыгып кетиптир го. Кыйын болуп турму, фермерлерге кыйын болуп атат чөп. Анда кымбат тигилер болуп. Ушундан беребиз анда. Чөп канча болуп атат, байкелер? 400. Канча кеми? 360, 90. 390, э? 360тан барбы? Бар, ал жакта бар. Кандай, аралаштар го дейм алар, э, жапайы чөп, иә. Саман канча экен, саман? Саман 250 сом. Саман 250 сом. Чөптөрчү? Чөптөр 400 сомго чейин болот. Тазалары, э? Эң жакшысы 400 сом. Эң жакшы 400 экен, туугандар. Жапайы чөп аралашкандар 360ка чейин. Байкелер, чөптөр канча болуп атат? Жомарт экен келди, Жомарт. Ассалам алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы? Кандай, ден соолук? Өзүңөр чөптү көтөрө бергенсиңер, э. Жок, кыш келди да, уже кар жаады уже. Болду эми, декабрдын 10у болду бүгүн. Канча бул чөп? Чөп 400 деп атырып, 400. 400, э? Ооба. Жана анча мынча жапайы чөп аралашкандарчы? Алар 380, 380, э? 370 деп. 370. Эмне, сас чөп бар экен, сас чөп ал 250ден кетип атыр. Сас чөп 250. Жок, 270 деди. Канча болду көтөрүлгөнүнө? Көтөрүлгөнүнө бир 10-15 күн болуп калды го дейм. 10-15 күн болуп калыптыр, туугандар. Келерки буюрса, эртең чыгып калат. Ютуб, Инстаграм, Тиктокко чыгат. 280 сом. Туугандар, мен сиздерге убактымды бөлүп, Талас жарнама, байке, чөптөрдүн баасын билип бердим. Эмки жумада дагы, кудай буюрса, билип берем. Учурдан пайдаланып, туугандар, участок издеп жүргөндөр, ушул жерде, чөп базарынын бурчунда жалпы 12 участок сатылып атат. Мына батыш тарабы, чыгыш тарабындагылары 900 миңден, жол тарабындагылары миллиондон. Кааласаңыздар, эки участок же болбосо жалпы алсаңыздар да болот. 75 сотик жалпы бизнеске чын эле ылайыктуу. Участок издеп жүргөндөр дагы бир туугандарыңыздарга жөнөтүп коюңуздар, туугандар.